Ал барып алып каякта кылуу керек? ГАИлер менен урушуп, бир 300 сомдук маселени көтөрүп жүрөт Жогорку Кеңеште. 3 миллиарддык, 3 триллиондук маселелерди көтөрүш керек, мамлекеттик деңгээлдеги, масштабтагы маселелерди көтөрүш керек. Айылдын, райондун эле маселеси эмес да. Эми райондун, айылдын маселеси керек, аны эми ушу акимдер менен, губернаторлор менен көтөрсө болот. А Жогорку Кеңештин депутаты деген бул республикалык деңгээлдеги маселелерди көтөрүш керек. 23-жылы 31-августта Ошто көк бөрү улак тартыш боюнча менин балам бир немеге түшүп, камакта отурат. Ошого бир мунафык бериңиз. Качан дейсиз, 31-август? 2023-жылы отуз Эмне биринчи болду августта. Баягы? Ошто улак боюнча Киши талаштык, оштуктар болуп. Киши каза болгон же кандай? Жок, киши каза болгон, оштук талаштыктар болуп бул. А, баягы бир уруш чыгып кеткен. Уруш чыгып кеткен. Ипподром эмеде, жанагы Төлөйкөндө беле? Төлөйкөндө, ипподромдо болгон. А эмнеге болду эле? Эмне, бирөөнү сабап койду беле? Жок, балам, менин балам бир видео кайрылуу жасап, советтиктерди улак чапсаңар, катынча чаппай, эркекче чаппайсыңар деп сөгүп койгон үчүн азыр 5 жылдан камалып отурат, 5 жылдан камалган. Деме, а ким соттолуп кетти беле? Соттун чечими чыкты беле? Сот биринчи Ленин райондук соту 3 жылга пробация менен чыгарып берди эле, кийин прокуратура кызматкери арыз жазып коюп, бул туура эмес десе, кайра 5 жылга шаардык сот камап салды. Садыр Нургожоевич, бул 31-августта баягы улак стадиондо. Билем, мен бар эмес белем, мен да Мен катышкам. Афган согушунун ардагери мен, Садыр Нургожоевич. Ушул жерден хулиганство менен соттолуп кеткен, экинчи инстанция 5 жылга кесип койгон. Азыр ырайым сурап кайрылып атат. Ошондо 3 жылдан бери отурабы? Ырайым сурап кайрылайын деп атат. Кайрылсын, мен берейин эми, кайрылсын эми. Киши өлтүргөн эмес экен эми, болуптур. Кетти бул дүйнөдөн, 4 ай болду. Болду, жаз деңиз, уулуңузду жаз деңиз. Эмеге алып койчу, заметкага алып койчу, тиги жаздырып, тез тез. Өсчү бала деп туруп, ошондой өсчү балаларды шайлагыла да. Тууган урук деп эле шайлай бересиңер, ой, ошо өзүбүздүн бала, өзүбүздүн айыл деп. Ал барып алып каякта кылуу керек? ГАИлер менен урушуп, бир 300 сомдук маселени көтөрүп жүрөт Жогорку Кеңеште. 3 миллиарддык, 3 триллиондук маселелерди көтөрүш керек, мамлекеттик деңгээлдеги, масштабтагы маселелерди көтөрүш керек. Айылдын, райондун эле маселеси эмес да. Эми райондун, айылдын маселеси керек, аны эми ушу акимдер менен, губернаторлор менен көтөрсө болот. А Жогорку Кеңештин депутаты деген бул республикалык деңгээлдеги маселелерди көтөрүш керек.